Пирамида каналынын түз эфиринде акцент берүүсү, анын алып баруучусу мен Амантор Шергазиев. Саламатсыздарбы? 2019 жыл өлкө башчысы тарабынан аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп жарыяланган. Мына ушул санариптештирүү саясатынын алкагында өлкөдөгү бир топ министрликтер, мекемеликтер электрондоштуруп санариптештирүү саясатын жүргүзүүдө. Өз кезегинде мындай электрондук форматка өтүү мамлекеттик кызматкер менен жаран ортосундагы байланышты азайтып, коррупцияны, жемкорлукту алдын алат. Биз бүгүн мына ушул санариптештирүү саясатын ишке ашырып жаткан Кыргыз Республикасынын социалдык фонду тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн студиябызга конокту чакырганбыз. Эң алгач конок менен тааныштыра кетсем, Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун төрагасы Медер Ирсалиев мырза. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн түз байланыштабыз. Андыктан өзүңүздөр кызыккан суроолорду берип жооп алсаңыздар болот. Ал үчүн 59 20 55 номерлерин терип бизге байланышка чыгыңыздар. Бишкек шаарынын коду 0312. Медер Эсенгулович, анда маегибизди баштай берсек, эң алгачкы эле суроо ушул болсун. Мына ушул санариптештирүү саясатынын алкагында социалдык фонддо кандай реформалар, кандай өзгөрүүлөр болуп жатат? Эң алгач ушуга кенен токтолуп өтсөңүз. Рахмат. Эми биринчиден эң негизги быйылкы 19-жылда бизде өзгөрүүлөр болуп, бул жаңы мыйзам күчүнө кирди. Бул болсо ошол 1-январдан баштап пенсионерлердин жанагы тастыктоочу иш кагаздары пенсияга чыгып аткандагы керектелүүчү справкалардын баардыгы тең ошол биздин кызматкерлердин мойнуна жүктөлдү да. Мурун ошол справкаларды, ошол тастыктоочу кагаздардын баары пенсионерлер өзлөрү алып келип жүргөн болсо, 1-январдан баштап ошол кагаздардын баардыгын тең биздин кызматкерлер өзлөрү чогултмай болду. Бул дагы болсо ошо электрондук түрдө, мисалы ГРСтен справкасын, же болбосо паспорт столдун справкасы сыяктуу, никеси жөнүндөгү справкаларды, ошолордун баардыгын тең электрондук форматта биз ошол министрликтер менен ведомство аралык өзүбүздүн электрондук түрдө алганга мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Андан тышкары 1-июлдан баштап ушул эле мыйзамдын алкагында электрондук өздүк кабинет ачылып атат. Бул болсо ошол пенсионер жаңы пенсияга чыккандан кийин ошонун толук маалыматы бул социалдык фонддун кызматкерлерине келбей эле, барбай эле ошол электрондук түрдө дагы ошо мүмкүнчүлүк берип атабыз ошонун пенсияга чектегенге. Ал кайрылып электрондук түрдө кайрылса, биз ошонун документтеринин тууралуулугун текшерип, тастыктагандан кийин анан биз ага өзүбүздүн баягы чектелген жөнүндө протоколубузду электрондук түрдө жөнөтүп атабыз да. 1-январдан баштап, быйылкы жылдын 1-январынан баштап дагы биз жанагы камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултуу функциясын да салык кызматына өткөрүп бердик. Бул жерде ошол мисалы жеке ишкерлер көбүн эсе ошол жеке ишкерлер жөнүндө болот. Жеке ишкерлер банктан кредит алган убактарда мурун ошол кайсы бир керектүү справкаларды ошол бизден, анан салык кызматынан алчу, ошолордун баардыгын тең азыр биз электрондук түрдө жазап бүттүк. Аны дагы ошол электрондук түрдө алганга, тендерге катышканда ошонун баардыгын тең электрондук түрдө алганга, жана түндүк өзүңүздөр билесиздер, ошол түндүк программасынын негизинде биз ошол программага кирип, ошол справканын баары тең карызы бар же карызы жок деген справканын баары тең электрондук түрдө берилип атат да бүгүнкү күндө. Анан дагы бир токтоло кетчү нерсе, быйыл биз ошол базанын өзүбүздүн пенсиянын төлөө шарттарындагы азыр пилоттук режим, райондордо пилоттук режим жүрүп атат. Бул Аламдин районунда, анан Балыкчы районунда төлөнгөн акчалардын баардыгын тең биз ошол электрондук түрдө онлайн режимде ошону караганга мүмкүнчүлүк түзүп атат. Бул дагы болсо ошол биз 651 миң пенсионердин базасын толук кандуу ишке киргизип бүттүк. 1-июлдан баштап ошол пилоттук долбоорубуз жакшы жыйынтыгын берсе, буюрса берет деп ойлойм. Ошол жакшы жыйынтыгын берсе, өлкө боюнча, аймак боюнча баардык жагын ошо электрондук түргө пенсиянын төлөнүшүн дагы онлайн режимде көрүп турганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Биз азыр телефондук чалуу бар экен. Телефон чалууну кабыл алсак.
Алло. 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 Сұрағыңызды берсеңіз болады. Егер мүмкін болса, біздің телефонды үнін көтеріп қойсыздар ба? Оғат ау сізже. Алло. Алло. Оғат ау сіз. Саламатшылық. Emniyet dokumentleri rastlaşım gerek. Men To'qto'g'il rayonidan chiqib atam. O'sha dokumentlarni, emniyet dokumentleri rastlaşım gerek. Bu жұмышта ishlayib, so'zso'z qarmalab, o'shalarda birebir, so'zso'z. Emgek stajınız qancha? Iya. Emgek stajınız qancha? 10 yil bo'lib qoldi. Bo'lib ishlayman. Cho'ng rahmat. 10 yil bo'ldi. Cho'ng rahmat, сұрағыңыз түсінікті. Сұрау бергеніңіз үшін разышылық білдіріңіз. Медресеңіз сұрау түсінікті болды ұқсайды. Түшүнүктүү. Негизи бизде бүгүнкү күндө мыйзам боюнча 63 жаштан эркектер, анан 58 жаштан аялдар пенсияга чыкканга укуктуу, бирок 20 жыл керектелүүчү стаж болуш керек да. Эми бул кишиникин мен айтат элем, биринчи бул паспорты, эмгек китепчеси, андан тышкары балдарынын, балдары бар болсо, балдарынын төрөлгөндүгү тууралуу күбөлүктөрү, диплому керек болот. Андан тышкары баягы 96-жылга чейинки 5 жылдык айлык маянасы керек болот. Анан 96-жылдан беркиси болсо, ал бул биздин өзүбүздүн персонификациялык учет киргенден баштап эсептелинет дагы, ал жерде уже төгүлгөнүнө жараша болуп эсептелет да. Ошол документтерди тапшырып барып социалдык фонддун аймактык башкармалыктары бар. Ошол аймактык башкармалыкка барып тапшырса, чектегенге мүмкүнчүлүк, толук кандуу мүмкүнчүлүк бар. Анан жетишпей калган, мен дагы бир жолу жана айтып коеюн, жана мыйзамдын алкагында жетишпей калган документтерди же болбосо бир документи жок болсо, негизги документтердин бирөөсү жок болсо, ошону тастыктоо иретиндеги иш кагаздарынын баардыгын тең ошол биздин кызматкерлер чогултуп алып келгенге шарт түзүп атат да. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Телефон чалууну кабыл алсак. Алло. Угат ауыз. Мен мана райондан чалып Мен Тромалда отыр. Угат ауыз. Мен Тромалда отыр. Мен стажым 45 жыл. Стажым 45 жыл болды. Енді біздің баяғы кайрыларында иштеген стаждарымыздың айлық ақылары табылып жатыр. Анан жаңысынан кийинки бердеге толгон айтылып берет. Жаңысынан кийинки иштерден көбөйтөбүз, коюп беребиз маселе болду эле. Чоң рахмат, урматтуу көрөрман. Сурооңуз түшүнүктүү. Экинчи дагы суроо бар да. Угатабыз. Экинчи дагы 2004-2008-ge чейин экинчи маселе системалык каттоодо иштедим да. Ошондо биздер кармалган сотпоп калды. Ошонун баягы биздер кармалган акчаны эми тигилердин перечислениене тиги арендерде жазбай, биздин баягы айлык акылардын эмесин алып бардым. Муну бар болбойт деген суроону эметип атат. Чоң рахмат. Түшүндүм. Сиз мындай кылсаңыз, сиз ошол райондук башкармалыкка барып кайрылыңыз. Жашыңыз 63-кө чыга элек болсоңуз дагы, же болсо 45 жыл толук стажыңыз тастыкталса, анда сиз 60 жаштан бүгүнкү күндө чыкканга укугуңуз бар. Ошол райондук башкармалыкка барып кайрылып, 40 жылдык стаж менен 60 жаштан чыкканга мүмкүнчүлүгү бар да бул кишинин. Чыксаңыз болот. Ал эми жана сиз айтып аткан системный баягы 2004-2008 жылы бул
каттоо ГРСтин эмесинде болуш керек да. Бул проект менен ошол убакта бир иштер болгон. Эми ал жерде бардыгына проекттин алкагында айлыктар төлөнгөн дагы менин билишимче. Бирок социалдык фондко булар жеке ишкер сыяктуу жана патент сыяктуу өлчөмдө төлөнүп калган болгон да. Ошол убактыңыз жеке ишкер катары төлөнгөн болсо ошонуңуз кирет дагы, а жеке ишкер катары төлөнбөгөн болсо ал убактары кирбей калышы мүмкүн да. Аны эми ошол районго барып териштирип, өзүңүздүн ошол ГРСтен дагы ошол кагаздарыңызды тастыкташыңыз керек. Ушундай мисалы үчүн жана жумушчу кечиресиздер, бизде дагы бир телефон чалып бар экен, телефон чалынып алып алсак. Benim 29 yıl stajım var. Yoldaşım olsa 12 yıldan beri insüt birinci grupta. Ana ben hazır pensiyaga çıksam bulunur. Ben hazır daha işte olsam. Yok yoldaşım birinci grupta 12 yıl oldu. Men bir yıl barıp sonuçlar soruversem işte yoldaşımızın oğlundan karakan emesi daha koşmak diye. Andan keyin sırasam yok siz işte vermediniz. Сиздин жашыңыз канчада? Урматтуу көрөрман, жашыңыз канчада? Жашым 56-да. Канча балаңыз бар? 2, бирөө турмушка чыккан, экинчи. Чоң рахмат, түшүнүктүү. Сиз 2 жылдан кийин чыкканга толук кандуу укугуңуз бар. 58 жаштан бул киши чыгат. 29 жыл стаж болсо, ошол 29 жыл стаж толук эсептелет. Но инвалид жолдошуңузду бакканыңыз үчүн ал жерге эч кандай стаж кошулбайт да. Бирок жанагы жеке ассистент катары ушул жылдан баштап күчүнө кирген мыйзам боюнча ал балдар үчүн иштейби, жолдоштор үчүн иштейби? Жок, бул балдар үчүн. Балдар үчүн. Баласын ошол өзү эне катары баласын багып атат да, бирок эне болгондон кийин аны таштап кете албайт, эчтеке албайт. Ушуга чейин ошол үйдө отуруп баккан үчүн стаж жүргөн эмес. Азыр эми ошол жеке ассистенттер төлөп баштагандан кийин үйдө отурса дагы стаж жүрүп атат да, алар дагы пенсияга чыкканга мүмкүнчүлүк алып атат да. Бул именно жанагы туаса майыптык боюнча балдарын баккан энелер жөнүндө сөз болуп атат да. Бул жерде бул кишиники өзүнүн жолдошу жөнүндө сөз болуп атат. Эми ал кишинин караганы кирбейт да. Чоң рахмат. Бизде дагы телефон чалып бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы, урматтуу көрөрман, биз сизди угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Чоң рахмат. Чернобыль окуясынын катышуусу. Чернобыль окуясы эмес, баардык эле пенсионерлерге, инвалидтерге деле баардыгына ошол быйылкы жылда 1-октябрдан баштап мыйзам боюнча пенсиянын камсыздандыруу бөлүктөрүн индексациялоо жүрөт. Андан тышкары дагы ошол биз быйылкы жылга 650 миллион сом суммасында жогорулатууга караганбыз. 1-октябрдан баштап бул жогорулатуу сөзсүз түрдө каралат. Баардык түргө каралат. Болжолдуу түрдө канча сомдон кошулушу мүмкүн? Эми аны азыр айтыш кыйын. Биз быйылкы жылдын бюджетин канчалык камсыздандыруу төгүмдөрүнүн түшүшү ошолордун баарын эсептеп туруп, анан жанагы биздин инфляция канча болот, бул ошо жылдын аягында белгилүү болот. Биз ошо прогноздун баарын жасап туруп, анан кийин аны эсептеп чыгарып анан айтабыз да. Бул сумма көбөйүшү да мүмкүн, азайышы да мүмкүн. Чоң рахмат. Мен жана жогоруда көрөрмандын суроосун толуктагым келип турат. 2004-жылдан 2008-жылга чейин иштеген, бирок иш берүүчү ошол кармалган социалдык төлөмдөрдү сиздерге социалдык фондко төкпөй коюптур деди да. Менимче ал ишкана азыр деле иштеп жаткан окшойт. Азыр барсам алар жарабайт дегендей айтты да. Ушундай ишканаларга чара көрүлөбү? Бул жерде жумушчунун эмгегин жеп жатышпайбы? Жок, иштеп аткан, азыр бүгүнкү күнү иштеп аткан ишкана болуп, менин түшүнүгүм боюнча булар жанагы мамлекеттик каттоо системасында
ошол жылдары проект менен келген бул эме болчу да. То есть болгон нерсенин баарын ошол каттоодон госрегистрден өткөрүү максатында ошол системный администраторлордун баарын чогултуп, окутуп, анан кийин иштетишкен. Бул проект жабылып калды. Бул убактылуу проект болгон. Убактылуу проект уже жабылып, иши бүткөндөн кийин ал толугу менен жабылып кеткен. Бирок ошо менин билишимче, может эми калпчу болбойм, но бирок менин билишимче ошол убакыттарда булардын баарына айлыктары төлөнүп, бирок как жалданган кызматкер сыяктуу эмес, буларды как жеке ишкер катары пайдаланган сыяктуу проект болгонда, ошондо кээ бирлери ошол жеке ишкер катары төлөп, патент алып, полис алып төлөгөндөр болгон. Кээ бирлери ошондой төлөнбөй калышкан. Эми ал жерде убагында бул проект жабылып калгандан кийин азыр кимге аны барып эме кылыш керек? Убагында ошонун баары тең айтылып, убагында бүт баары тең өткөрүлгөн. Анан кандай болуп бул ишинки калып калган? Иштеп аткан ишканага сөзсүз түрдө бул чара колдонулат, чара көрүлөт. Мыйзам чегинде булар ошо штрафный баягы тиешелүү штрафтарды, пеняларды төлөйт да. Бизде мына ушул социалдык фонддо убагында төлөбөй жүрүп, анан баягы пенсия курагына жеткенде эле мен пенсия алмакчымын деп жарандардын көбү чыгып калып атпайбы? Анан булардын социалдык төлөмдөрү жок, мисалы үчүн көбүнүкү. Анан булардын эле негизи эле булардын ушу пенсия алганга мүмкүнчүлүгү барбы же? Таптакыр бир дагы төлөм, бир жылдык стажы жок болсо, булар социалдык өнүктүрүү министрлиги аркылуу социалдык пособие алганга мүмкүнчүлүк алат да. Ал канча сом мөлчөрүндө болчу? Бүгүнкү күндө мен калп айтпасам ошо 1000 сом, 1,5 сомдун тегереги болуш керек. Такыр эси төлөм жок болсо, анан стаж жок болсо да, анан канча жыл болсо да стаж бар болсо, бул уже биздин тармак аркылуу чыгат дагы пенсия алганга укук мүмкүнчүлүк алат. Ошон үчүн баардыгы ошол особенно могу жеке ишкерлерге азыр биз айтып коебуз да, ал пенсия жашка чейин дагы канча убакыт бар деп. Ушинтип жаштар ошондой эме кылып атышпайбы, но бирок Кудай аманчылык берсе, ал уракта келет, ошол пенсияга чыкканга мүмкүнчүлүк алыш керек. Азыртадан ошол азыр төлөп иштеп жаткан кишилердин төлөмдөр билинбеген эле сумма болот, аз эле. Ай сайын баягы биздин тарифтердин мыйзамына ылайыктуу төлөөлөрү ошол 3%-тен 6% деп эсептелинет. Ошол көп деле сумма болбойт да, бул где-то 700-600 сомдон 900 сомго чейинки төлөмдөр айына. Бул көп деле сумма эмес, бирок ошол 3000 сом төлөгөн, 4000 сом төлөгөн киши дейле алар дагы укук алат. Толук кандуу укук алат, шарт алат, ошол чыкканга мүмкүнчүлүк алат да. Жогорукка дагы бир актуалдуу темаларды улай. Мына биздин жарандарыбыздын көбү тышкы миграцияда жүрүшөт. Алар тилекке каршы менимче социалдык төлөмдөрдү жүргүзүшкөн жок болуш керек. Бирок акыркы кабыл алынган мыйзамдар боюнча мына жакында эле биздин жогорку кеңеш кабыл алып ратификациядан өткөрүп берди. Турция мамлекети менен болуп, жаңылбасам. Ошо Турцияда эмгектенген биздин мигранттарыбыз социалдык төлөмдөрдү, камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөп, кийин бизге кайтып келгенде пенсия ала алат деди да. Азыркы учурда ушул мыйзамдын келечеги кандай болуп жатат? Турция парламенти ратификациядан өткөрүп бердиби? Эгерде өткөрүп берген болсо, биздин жарандарыбызга кандай жеңилдиктер каралган? Мен ушул мыйзамды айтардын астында бир жанагы 1 январдан баштап биз өзүбүз чогултуп аткан документтер жөнүндө бир нерсени кыскача кошумчалап айтып коеюн. Бул мыйзам боюнча ошол дагы бир чоң плюсу бул жаран, мисалы пенсионер 6 ай мурун пенсия жаш курагына келгенге 6 ай мурун эртерээк кайрылганга мүмкүнчүлүк берилип атат. Бул болсо 6 ай мурун кайрылса, биз ошо 6 айдын ичинде жанагы документтерин топтоп, пенсия жаш курагына келген туулган күндө пенсияны чектеп бергенге чыкканга мүмкүнчүлүк болот. Эми Турция боюнча, мигранттар боюнча быйыл былтыр бул мыйзам толугу менен ратификациядан өттү. Быйыл президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбековдон кол коюлду. Биз тараптан баардык жарандын баары тең өткөрүлдү. Азыр бул мыйзам долбоору Турция тарабында, Турция мамлекетинин парламентинде жүрүп атат. Аяктан ратификацияны өтүш керек толук кандуу. Андан кийин Турциянын президенти кол койгондон кийин уже бул күчүнө кирет. Эки жак бирдей карагандан кийин күчүнө кирет. Бул жерде каралып аткан негизги маселелердин бири бул пенсиянын экспорт пенсия болуп атат. Биринчиден, экинчиден ошол Турцияда иштеп жаткан убактагы социалдык баардык социалдык коргоолордун баарын толук кандуу алат.
түрк гражданы сыяктуу эле. Бул эмнеден? Бул ооруп калса жана больничный алганга, пособие алганга мүмкүнчүлүгү болот. Бул ошол жактан аял киши төрөсө, ошонун мүмкүнчүлүгү болот ошонун пособиясын алганга. Эмгек иштеп аткан кишилер эми кокустук болуп эмгек мерзими болсо, ошонун пособиясын алганга мүмкүнчүлүк алат. Ошонун баардык бул комплексный да, пенсиядан тышкары. Андан тышкары иштеп ошол жылдары үчүн кайра ошол өзүнүн жерине келгенден кийин алар түрк тарап ошол жылдар үчүн өздөрүнүн мыйзамына ылайык пенсиясын эсептеп туруп, ана бизге которуп берет дагы. Биз ал пенсиясын өлчөмүн биякта иштеп, биякта жашаган жаранга биз которуп берип турабыз да. Бул толук кандуу. Ошондой эле мыйзам, ошондой эле бул мыйзамдын күчү бизде иштеп аткан түрк жарандарына ошондой. То есть мисалы чет өлкөлүк жаран бияктагы биздин социалдык бүт пакеттин баарын колдонууга акысы жок, укугу жок. Тиякта да ошондой биздин жарандар укугу жок да. А бул мыйзам күчүнө киргенден кийин бүт баардык пакеттерге толук кандуу укуктуу болуп калат. Эки жактын жарандар бирдей укуктуу. Чоң рахмат. Азыр бизде дагы бир телефон чалып бар. Телефон чалууну кабыл алсак. Алло. Сол райондон, сол штатта. Жолдошум эркек киши да, жолдошум канча жаштан пенсияга чыгат, канча жылдык стажы болуш керек деп сурап. Кечиресиз, каяктан байланышка чыгып жатасыз? Нарындан, Тоол району, Нарын шаарынан. Нарын району, Нарын шаары. Нарын шаарынан. Чоң рахмат. Түшүнүктүү. Бул жана немени сураган Бийик Тоолуу шартта жөнүндө сөз болуп атат, жеңилдиктер каралган боюнча. Бул эми 8 жыл эрте чыгат. Эркек кишидер. Нарын шаары ошол зонага киреби? Бийик Тоолуу шаары кирет, толугу менен кирет. Нарын областынын почти баардык эле аймактары кириш керек. Акталаанын гана Бай табасы кирбейт болуш керек. Мен эми аны толук баа список менен көп список. Бул Алайда бар, Каракулжада бар, ушундай чоң Бийик Тоолуу шартта да. 8 жыл эрте чыкканга укуктуу. Бул 55 жаштан эркектер, 50 жаштан аялдар. Бирок 20 жыл, 25 жыл, ошол 20 жыл Бийик Тоолуу шартта жашап жана иштеди деген тастыкталыш керек да. Толук ошол 20 жылы бар болсо 55 жаштан чыкканга укуктуу. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен. Алло, саламатсызбы, урматтуу көрөрман, сурооңузду берсеңиз болот. Мен кошодон чалып атам. Бураки пенсия мен стажым узак 4 жыл болду. Жашым 60-га чыкты. Анан жанагы сиз айтып отурбайбы? Жанагы өмүр бою иштегендер 1,5 миң сом бергендер социал пособие алат деп. Ооба. Анан бизде мына менин мекендер пенсия чыгып атышат. Аларда 7,5 büyük менен чыгат. Анан калк жок да ал жердечи. Иштегенде 1,5 миң чыкты, ара биз 40 жылдык иштеп деле 2,5 миң чыгып атабыз. Бул кандай? Көтөрүлүү болобу мындай? Чоң рахмат. Түшүнүктүү болду окшойт, Түшүнүктүү. Мен бул эч жерде иштебеген жарандардыкын жана социальный пособие деп айттым. Бул биздин пенсия эмес, бул эч качан мен билгени бир 10 жылдан бери ушул 1000 сом, 1,5 миң сомдун тегерегинде турат. Бул көтөрүлгөн жок да. Биринчиден. Экинчиден пенсиянын өлчөмү баягы жылдык стажына, анан кийин айлык маянанын өлчөмүнө зависимый да. Ошого көз караштуу болот, көз каранды болот да. Айлык маяна канчалык көп? 40 жыл иштеп, бирок айлык маянасы аз айлык маяна алган кишиники аз болуп калат пенсиясы. 20 жыл иштеп, айлык маянасы чоң айлык маянасы болсо, анын пенсиясы көп болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн мен айтар элем, ошол бул 96-жылдан бери уже төлөмдөрдөн көз каранды. Социалдык фондко канчалык төлөмдөр көбүрөөк, ал деле ошол соответственно айлыкка жараша болот. Айлыктан кармалганы канчалык көп төлөнсө, ошончолук көп пенсия чыкканга укуктуу болот. Союз убагында эмгектенген убагы эмгек стажы эске алына, ошол убактагы социалдык төлөмдөрү? Союз убагындагыныкы
бул союз убагында эмес, мындайда стаж, жалпы стаж эсепке алынат. А бирок айлык маянасы биринчи бул пенсия 3 бөлүктөн турат деп атпайлыкпы? Биринчи базалык бөлүгү, анан биринчи камсыздандыруу бөлүгү, анан экинчи камсыздандыруу. Биринчи камсыздандыруу бөлүгү как раз таки 96-жылга чейинки бардык любой 5 жылдык айлык маянасы кирип атат. А бирок жылдары стажы тастыкталса, туура болсо анын баары кабыл алынат. Ушундай. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен. Кечиресиз. Жанагы Турция мигранттарынын маселесин улайда. Менимче Кыргызстан менен Турциянын ортосундагы социалдык төлөмдөрдөгү айырма чоң эле болуш керек да. Аларда пайызы көбүрөөк болуш керек социалдык камсыздандыруунчу. Ошондо кайра эсептөө жүргүзүлөбү? Турцияда эмгектенген жылдары же кандай тартипте жүргүзүлөт? Ал жарандар Кыргызстанга келип эмгектенет да, мисалы үчүнчү. Бул жерде мындай да, Турцияныкы 37-39%дын тегерегинде кармалып ошол. Бирок алардын жана ар кандай фондторуна болуп бөлүнөт да. Саламаттык камсыздандыруу, камсыздандыруу, саламаттык фонду. Ошон үчүн алардын аякта иштеген жылдары өздөрүнүн мыйзамынын алкагында эсептелип чыгат. 1 жыл болсо 1 жылдык пенсиясы, 3 жыл иштесе 3 жылдык пенсиясы, 10 жыл болсо 10 жылдык пенсиясы эсептелинет дагы. Ошону ай сайын, квартал сайын бизге которуп. Бияктагы жылдарын иштегени болсо биздин мыйзамдарга ылайыктуу биз эсептеп чыгарабыз. Анан экөөнү кошуп туруп, анан пенсияны төлөп беребиз. Жаранга иштеген жылдар үчүн. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсыз, мен Токтогул районунан чыгып атканда пенсия жашындамын да. Ал мен Мурдада иштеп жүргөн, соцфондго төлөп учурда. Андан кийин соцфондго төлөп кайра иштеп да төлөп жүрдүм да. Соцфонддун налогу. Анан мен пенсия чыкканда иштебегендер катарында чыгып калдым да. Андан кийин пенсияларга кабактын налогдон жеңилдик болобу? Сиз пенсияга чыгып алып да иштеп жатасыз, Ооба, иштеп жатам. Анан бизден кабактын налогду 10%-тен кармап коёбуз да. Чоң рахмат. Мен иштеген жеримден пенсиялар кеткиле дегендер болуп атат да. Мен 50 жашыман 5 бала менен чыккам. Канча жашка чейин иштесем акыл. Чоң рахмат. Сурооңуз түшүнүктүү болду. Эми бул жерде пенсияга чыккандан кийин жумуштан кетсиңиз деген эч ким аны мындай бул иш берүүчү менен ошол иштеп аткан кишинин ортосундагы экөөнүн келишими да, келишимге ылайык. А бирок баягы мамлекеттик кызматтагылардыкы мыйзам боюнча 65 жашка чейин, эркектерге 65 жашка чейин деп белгиленет да. Ошон үчүн анан бул кишиники эми мен азыр айта албайм, ошол иштеп аткан киши менен чогуу эле мен деле ошондой чыгып калды. Менимче бул жана акчанын айлыктын пенсиянын суммасын айтып атат. Пенсиясынын суммасын айтып атышат окшойт. Эми бул жерде мен ал бул кишилер менен чогуу жүрбөгөндөн толук кандай айта албайт экенмин, бирок мен айтат элем, ошол иштебей жүргөн бизде ушундай бир жаман бир көрүнүштөр көбүрөөк болуп кетип атат да. Бул деле иштебей эле үйүндө жатып эле пенсия алып атат. 2000 сом пенсия алып атат. Мен деле иштеп жүрүп 2000 сом пенсия алып атам. Пенсия алып атам деп. Бирок ошону териштирип такташып келсек, чындыгында экөөнүн ортосундагы айырма көп болуп чыгат. Көп убактарда мындай случайлар көп болот да. Бизге ушуну арызданып келет. Мен бир жолу баягы мисал катары айтып кетейин, ушу калп болбосун. Бир жолу ушундай кайрылуу болгондон кийин ушуну чыгынып анан барып териштирдим да. Эмне үчүн бул деле менде иштеген, менден көп алып атат деп баштады. Териштирсек, мында мен Кара Балтада иштейт элем. Териштирсек, ошол эле кошунасы 2000 сом көбүрөөк алат экен. Ал киши жанагы бир күндүк ставка эмес, бул өзү 1,5 ставка менен иштептир. Ошол киши даже 1 ставка мененби ушундай да. То есть саат 3кө чейин иштетишкенде иштөөдөн кетип калат. Үйүнө. Тиги киши болсо кечки 9га чейин иштетишкен. 2,5 ставка менен. То есть ал медсестранын жумушу бүткөндөн кийин пол жуучу экен. Калп ошентип анан соответственно аныкы көбүрөөк пенсия алат.
Анан мына көрдүңүзбү, мына табелдерине чейин көтөргөнгө чейин бардык да. Анан биз ошондон алысыраак болсок, тастыкталбаган маалымат деле Демек, мындай көп алып атат деп эле айтып коебуз да. социалдык фонд баардык архивдик документтерди так эсептеп, пенсия чегерилет да. Ошон үчүн ушундай сөздөрдөн алысыраак болсок, өзүбүздүкүн ошол иштегендерибизди тактап туруп анан кийин айтканга мүмкүнчүлүк болсо деген да. Анан эми 50 жаштан чыксаңыз бүгүнкү күндө жылыга баягы пенсияңыз индексацияланып кошулуп турат. Бул боюнча ошол райондук башкармалыкка барып сурасаңыз болот, же болбосо кат жүзүндө мага кайрылсаңыз, мен сизге дагы кат жүзүндө жооп берем. Андан тышкары подоходный налогтон бул иштеп жаткан жарандардын баардыгынан подоходный налог кармалат бул мыйзам чегинде. Ошондой эле камсыздандыруу төгүмдөрү дагы 10% камсыздандыруу төгүмдөрү да кармалат. Пенсионерлерден 2% топтомо фондуна кармалбайт дагы, бул 8% пенсиондук фондко кармалат. Бирок ошол социалдык фондко кармалып аткан камсыздандыруу төгүмдөрүңүздүн эсебинен жылына сизге кайра эсептелип, ошол пенсияңызга кошулуп турат. Мисалы, 1 жыл бою кармалган пенсиялык фондко кармалган акча кайра эсептелип, пенсиясына кошулуп турат. Бул иштеп жаткандардыкы. Да, иштеп жаткан. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен, кабыл алсак. Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык. Угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Менин жагым 78, саламатчылык. Менин жагым 77 жылдан бери. Башка бир Телефон жок, сиз телевизордун үнүн азайтып алсаңыз. 77 жылдан бери трактор чогуу иштеген экен. Андан кийин 60 жылдыкка Батаколон районунда 60 жылдык оңдук колхозуна келгенде тезек басылбай калыптыр. Ушул жылдан бери ушул жылга чейин 60га чыкты. Трактор чогуу иштеп келатат. Анан биз пенсияга чыгып атабыз. Шуну кандай кылсак болот? Эмне үчүн чыга албай жатасыздар? Тезек басылбай калыптыр. Азыркыга чейин тракторчу, анан ушул 60га чыкты, 40 жылдыктар өтүп кетиптир. Ушул пенсияга чыга албай атабыз. Шуга жардам берсеңиздер. Сиз жергиликтүү аймактык социалдык фондко кайрылсаңыз, жанагы трудовойго мөөр басылбай калган деген жоопду айтышты. Суроо түшүнүктүү болду окшойт. мүмкүн болсо телефондорун жазып калса жакшы. Урматтуу көрөрман, байланыштасызбы? Кетип калган экен. Эми эмгек китепчесинде бул Союз кезидеги Советтер Союзунун убагындагы болуп атат. Эмгек китепчесине мөөр басылбай калгандан кийин ал иштеди болуп эсептелбейт. Өзүңүздөр билесиздер, Союз кезидеги колхоздордо, совхоздордо бул аябай катуу көзөмөлгө алынып жазылып жүргөн болчу. Анан эми бир гана бир жерде бир жолу деп айтсак туура болот. Баягы свидетельский показания деп коебуз. Күбөлөрдүн көрсөтмөсү ошол убакта иштеген, ошол колхоздо иштеген, өзү менен чогуу иштеп жүргөндөр ошол тегерекчилигинде бар болсо, ошол күбөлөрдүн көрсөтмөсүн бирок ал дагы баардык жылдар үчүн эсептелинбейт, бир определенный жылдар үчүн ошол күбөлөрдүн көрсөтмөсү аркылуу карасак болот. Анан базар коргондо бул убагында бир чоң архив өрттөнүп кеткен. Ал биз бул кишинин стажын тактап алсак, бирок айлык маянасын биз ошол мыйзам боюнча азыркы минимальный зарплата менен эсептегенге мүмкүнчүлүк бар да. Ошон үчүн айлыкманын ошол күбөлөр. Сиз дагы бир жолу ошол кайрылыңыз, же болбосо номерин алып сизге байланыштырганда жардамчыңыз байланышса, же болбосо кат аркылуу мага кайрылсын, мен кабылдаманын номерин айтып койбойсузбу, эгер мүмкүн болсо сизге байланышсын. 54 47 58 го. 54 47 58. 54 47 58. Бишкек шаарынын коду 0312. Ушул номерлерге байланышып, өзүңүздүн маселеңизди тактап алсаңыз болот. Медер Эсенгулович, биз маегибизди улай берсек, жана сыртта эмгектенип жүргөн мигранттар темасына келдик эле. Ушул эле мыйзам Россия жана башка өлкөлөргө да каралып жатабы? Бул жерде бүгүнкү иштеп аткан Корея Республикасы менен, Түштүк Корея Республикасы менен бар. Бул жерде топтомо фонду гана, Кореяда топтомо фонду гана бар экен, ошон үчүн
алар топтонмо фондун толук төлөнгөн акчаларынын баардыгын кайра бизге кайтарып берип атат. Ошол иштеп келген кишилер бизде азыр бүгүнкү күндө 16-17 киши уже баягы $1,5 миң $12 миң $13 миңга чейин төлөмдөрүн алып атат. Андан тышкары Европалык экономикалык биримдикке кирген мамлекеттер боюнча өзүңүздөр билесиздер 14-жылдан бери ошол шайкеште иштеп келатабыз. Бирок аябай чоң жумуш аткарылды десем болот. Ошол жылдан бери ушул талаш тартыштын ортосунда болуп келди. Бүгүнкү күндө уже бүтө эле деп калдык. Кудай буюрса ошол күзүндө кол коебуз дегенге даярдап атабыз. Бул жерде дагы жана Турция мамлекети сыяктуу толук кандуу 5 мамлекеттин ортосундагы пенсиялык карым-катнаштар жанагындай экспорт пенсия болуп эсептелет. Ар бир ошол мамлекетте иштеген жылдардын стажы башка мамлекетке өзүнө келгенде ошонун стаж болуп эсептелгенге ушул сыяктуу көп нерселердин азыркы учурда мыйзам долбоор даярдалып жатат да бул боюнча. Бул жок, бул азыр кол коюудабыз. Кол коюуга уже бүт баардык жол жобосунун баары иштелип чыгып бүтүп, азыр только кол коюу гана маселеси каралып атат. Толук кандуу ошол бүтсө, азыр да мен бир орун басарым бүгүнкү күндө ошол Москва шаарында ушул боюнча дагы Москвада жүрөт. Бул биринчи күнү келсе, ал дагы ошол толук кандуу кандай стадияда болду, кайсы күнү кол койгонго даярдалып атат, ошонун баарын толук кандуу айтылат. Бул мыйзам долбоору ушул келишим толук кандуу күчүнө кирүү мөөнөтү бир канча убакытты алышы мүмкүн? Канча убакыттан кийин? Эми азыр айтыш кыйын. Бул кол коюлгандан кийин ар бир ошол мүчө мамлекеттен ратификацияны, парламенттен ратификацияны өтүш керек дагы, андан кийин анан президенттер кол коюп бериш керек. Анан күчүнө кирет. Ушул ЕАЭптен тышкары дагы биздин жарандарыбыз Европа өлкөлөрүндө эмгектенип жүрүшөт да. Ал жактагы эмгек мигранттарынын дагы ушундай социалдык фонд төлөмдөрүн кайра өзүбүзгө экспорттоо маселеси сиздердин планда барбы? Келишим түзүү? Бул боюнча мен күзүндө Женевада болгон иш сапарда дагы сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Азыр тышкы иштер министрлиги аркылуу Италия мамлекетине кат жөнөтөбүз. Баягы биздин жарандар кайсы мамлекетте көбүрөөк иштейт, ошол боюнча болот да. Анан Италия мамлекети менен ошол азыр кат жүзүндө кат алышуу болуп атат. Кудай буюрса жообун күтүп атабыз. Биз жазып жөнөткөнбүз. Жообу келсе анан ошол мамлекет менен дагы иш жүрөт да. Жок рахмат. Ушул биздин пенсиялык фонд, биздин социалдык фонд кечиресиздер, бизде телефон чалып бар экен. Алло. Мен 55 жаштамын. Балам салган. 5 балам бар. Пенсияга стажым жетпей чыга албай калдым. Канча жылдык стажыңыз бар? 12 жылдык стажым бар экен. Анан эбиштен чыгып болушумуз керек деген эбиштен дагы чыга албай калдым. Анан кандай жолдору бар? Мен канчадан эбиштен дагы кама болобу ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Чоң рахмат. 55 жашта экен, көрөрманыбыз. 5 балам бар дейт. Балык шаарынан байланышып жатыптыр. 12 жылдык стажы бар экен. Эмгек стажысы жетпейт деген жүйө менен пенсияга чыга албай жаткан экен. 53 жаштан чыгыш керек. Негизи бирок 15 жылдык баягы керектелүүчү стаж болуш керек да. Бул киши эми ошол жетпей калган стажынын мүмкүнчүлүгү азыр чыгыш үчүн баягы камсыздандыруу төгүмдөрүн ошол жетпей калган жылдар үчүн төлөп туруп чыкканга укугу бар. Бул төлөмдөр болсо республика боюнча орточо эмгек айлыктын 10%-нан кем эмес, же 8% болуш керек да. То есть бүгүнкү күндө 16 000 сом орточо эмгек айлык болсо, республика боюнча ошондо 1600 сом ай сайын эсептеп, ошону төккөнгө мүмкүнчүлүгү бар болсо, ошону төлөп, бул восстановление стажа деп коебуз. Толуктоо стажын баягы 3 жылдыгын толуктап койсо, 3 жылдыгын толуктап чыкканга мүмкүнчүлүгү бар. Жок, андай мүмкүнчүлүк болбосо, ушул сумманы ай сайын төлөп туруш керекпи же бир эле төлөп салса бир төлөш керек. Чыгыш үчүн ошол 3 жылдык стажды
толук төлөп чыгыш керек. Мисалы үчүн бир айдыкы канча сом болушу мүмкүн? 1600 сом. 1600 сом. Орточо есепмен. Орточо есепмен. Анан ошону 3 жылга көбөйтүп 36 айдыкын төлөп койсо пенсияга чыга алат. Бул көбүрөөк сумма болуп калат. Ошон үчүн эси мүмкүнчүлүгү болсо, ошондой төлөп чыкканга укугу бар. Урматтуу Мүмкүнчүлүгү бар көрөрман, да. жооп түшүнүктүү болду окшойт. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло. Алло. Алло, Саламатсызбы? Өкмөт айынан болот элем. Менде бала, экиде бала, стажым дагы жетип кетти. Бала да жетпейт, стажым да жетпейт. Ара менде жер үйүш жок эле, шаарда жашап жүрөм. Мен кантип чыгам деп ошо боюнча. Жашыңыз канчада, урматтуу көрөрман? Өзүм 54 жаштамын. 54 жаштасыз. 5 жыл жашым 54 жаштамын. Анан 5 жылдык толук стажым бар. Анан ага чейин ага жетиште 14, 12, 10 жылдык стажым бар. Түшүнүктүү. Чоң рахмат, урматтуу көрөрман, түшүнүктүү. Бул кишиники эми бул киши 58 жашка чыкканда чыгат. 58 жашты күтүшүңүз керек. 58 жашка чыкканда толук кандуу укугуңуз бар. Ошо канча жыл стажыңыз бар болсо, биз ошол болгон стаж менен сизди пенсияга чыгарабыз. Жана жерибиз жок деп айтып калды да. Ушул жери болгонго, жаран үлүш жери болгон жарандарга, үлүш жердин салыгын төлөп турган жарандарга дагы пенсияга чыгып жатканда бир документтер талап кылынат болуш керек эле, салык кызматынан. Жок, бул жерде ошол жер үлүшүнөн төлөгөн жарандар деле биз мисалы сиз экөөбүз айлыктан төлөп атабыз да. Ооба. Булар жер үлүшүнөн төлөйт дагы ошондой эле биз сыяктуу укук алып атат. Пенсияга чыкканда укук алат. Бул иштебегендер стажы жүрүп атат да. Бул жерде эми төлөгөн акчасы аябай аз. Бирок жанагы базалык бөлүктү мисалы 20 жылдык жер үлүшүнөн төлөгөн болсо 20 жыл бойда пенсиянын базалык төлөгүн толук кандуу алганга укук алат. Сиз экөөбүз деле 20 жыл иштеп атабыз. Айлыктан төлөп атабыз 10%. Биз дагы 1780 сом базалык бөлүктү айлыкка алганга укугубуз болот. Ошон үчүн укук бирдей болуп калат дагы, бирок пенсиянын размери соответственно аз болот. Жер салыгы канча сом жылына? Бул базовый ставка земельного налога, бирок биздин мыйзамда базовый ставки страховой взносов деп кирип калган да. Бул ар бир райондуку ар кандай. Бул ушу 300 сомдон 200 сомдон бул суат жерники өзүнчө, кайрак жердики өзүнчө, көп жылдык жердики өзүнчө, ушундай болуп эсептелинет дагы. Бул орточо эсеп менен где-то 300-400 сомдун тегерегинде жылына. Ал еще бир кишиге эмес, ошол дыйкан чарбанын ичиндеги үй бүлөнүн мүчөлөрүнө бөлүнүп. Анан бир кишиге 5 сомдон айланып калышат. Бирок ошол дагы ошондой укук. Кийин ошол үй бүлө мүчөлөрү бүт пенсияга чыгып жатканда ошол жердин салыгы эске алынат, баардыгына. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен. Алло. Саламатсызбы? Эмгек стажыңыз канча? Азыр канчада? Азыр канчада жолдошуңуз? Канча сом пенсиясы? Жылдык айлык 30 миң. 300 миңди алып жүргөн жылы. Жок, канча сом азыр канча сом алып атат? Пенсиясы? Урматтуу көрөрман, азыр канча сом пенсия алып атат жолдошуңуз? Канча?
9 миң. 9 миң жакшы эле пенсия. Эми 9 миң сом аз деп региондо 9 миң сомдук пенсия аз болсо, Менимче жана зыяндуу завод, бул сурма завод иштеген окшойт. Ошон үчүн эрте чыгып атат. Биз ошондой бул кандай болуп эсептелгенин, пенсионный делосун толук айтып мага кайрылса мен караттырып берейин. Бул баягы биринчи тизме деп коебуз. Ошол биринчи тизме менен чыккан болуш керек. Бул именно жанагы зыяндуу шарттарда, оор шарттарда иштеген адамдар болуп эсептелинет да. Менимче бул кишинин айлыгы азыр да иштейт турбайбы? Жыл сайын көбөйүп турат. Жыл сайын көбөйүп, жыл сайын кошулуп атат. Анан если бул киши ошол туура эмес эсептелген десе, биз аны мен караттырып сизге жооп бергенге мүмкүнчүлүк бар да, жооп беребиз. Ушул зыяндуу аймактарда, зыяндуу завод, фабрикаларда иштеген жумушчуларга, мисалы үчүн, дагы кандай категорияларда, мисалы үчүн, бул менимче элестетимче сурма заводунда иштеген болуш керек да. Дагы башка ушу зыяндуу делген кайсыл завод, фабрикалар бар, мисалы үчүн? Эми бул жерде заводдун, фабриканын ичинде эле бир цех болушу мүмкүн да. Бир бөлүгү. Мисалы тигүү же тери иштетүү завод болсо, ошонун ичинде терини сырдаган, терини ашаткан деген сыяктуу химикат менен непосредственно иштеген кишиники ошондой болот. Бул жеңил өрөө жайында көп кездешкен профессиялардын бири болот. Шахтада кездешкен профессия болот. Жер алдында иштегендердики ошондой болот. Ошол профессияларды булар 53 жаштарда чыгат. 53 жаштарда чыгат да, биз ошон үчүн буларга эрте, 10 жыл эрте пенсияга чыкканга укук берип атабыз. За то, что ошондой иштеген үчүн. Анан азыр да иштеп аткан болсо, ошол иштеген жылдар үчүн дагы эле ар бир жылына кошулуп пенсиясын алып атат. Менимче эми айлык майнасын баягы эсептелишин карап көрүшүбүз керек. Сиз кат жүзүндө мага ошол толук бүт баарын жазып жөнөтсөңүз, мен адресиме, мен пенсиялык иш кагазыңызды көтөрүп, териштирип, анан сизге толук кандуу жооп берет элем да. Анан азыр мен ал пенсиялык иш кагазын көрбөгөндөн кийин, айлыгын көрбөгөндөн кийин кандай болуп эсептелгенин мен айта албай атам да. Ошон үчүн сиз кайрылыңыз, биз жооп беребиз. Чоң рахмат. Медербек болуш, менде ушул жерден бир суроо бергим келип турат. Коңшу өлкөлөрдү менен салыштырганда, мисалы үчүн Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан менен салыштырганда биздеги пенсиянын көлөмү кандай? Коңшу өлкөлөргө салыштырмалуу пенсиянын көлөмү аз. Азыр бул жерде мактана тургандай деле анчалык аябай көбөйттүк деген неме жок, но бирок ошол эле убакта биздин пенсионердин жашоо минимум деңгээли да аз да. То есть экөө бири-бирине шайкеш келип. Эми чынын айтсак, ошол жашоо минимум деңгээлинен аз алган пенсионерлердин санын жылдан жылга азайтып келатабыз. Мисалы 2010-жылы ошол көрсөткүч ошондон көп жашоо минимумдан көп алган пенсионерлердин саны бир ашып кетсе, бир 10-15% тегерегинде болсо, бүгүнкү күндө ал пайызыбыз уже 65-70ке чукулдап келатат. Биз азыр жылдан жылга ошол жашоо деңгээлинен, жашоо минимум деңгээлинен пенсиянын өлчөмүн жогорулатып келатабыз да. А башка өлкөлөрдө ошондой эле жашоо деңгээли дагы ошондой эле. Жок, то есть бул көрсөткүчтөр бул коңшу өлкөлөр менен баардыгы бирдей эле. Биз канчалык жашоо минимум деңгээлинен аз алган процент пайыздыгы, көп алган пайыздыгы бул орточо эсеп менен алганда бирдей эле болуп эсептелинет. Ал эми жана пенсияга чыгуу курагын салыштырып көрсөкчү, коңшу өлкөлөр менен. Пенсияга чыгуу курагын салыштырсак, бул жерде коңшу өлкөлөрдө мынчалык биздикиндей көп каралган эмес. Буларда мисалы 1-2-3 гана категория каралат да. Өзбекстанда деле ошол сыяктуу. Бул ушу бизде эле аябай көп майдалап салган. Жеңилдиктер бар. Жеңилдиктер өтө көп берилген. Бул дагы болсо, бул тоолуу шартка байланышкан, биздин жашаган балдардын менталитет башкача, ошон үчүн ошонун баарын карап туруп ошого жараша болуп чыккан мыйзамдарды. Эми бул жерде баягы льготный периоддор аябай көп, жана эрте чыккандарды көбөйтүп койгонбуз.
жанагы пенсияны досрочный пенсияга деп с уменьшением размера пенсиянын размерин өлчөмүн азайтып туруп чыгарган мүмкүнчүлүктөрдүн баарын берип салганбыз. То есть бизде өтө эле көп. Биз коңшу мамлекеттер менен көп эле ошол эл аралык уюмдар менен жолукканда сүйлөшүп эметебиз. Баары тең эле айтышат да, силердики аябай лояльный деп коебуз, орусча айтканда. Баардык категорияга каралып калганда. Чоң рахмат, урматтуу Медер Исенгулович, бизге келип маек куруп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн Кыргыз Республикасы социалдык фондунда болуп жаткан өзгөрүүлөр жана реформалар, жеңилдиктер тууралуу сөз кылдык. Биздин берүүлөрүбүздү Пирамида каналынын социалдык тармактардагы расмий баракчаларынан жана YouTube каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.